Садыр Жапаров. Да, таксовать этип жүрөбү? Такси кылып атты, эми маршрутка минет да, шаар ичинде, Бишкекте. Элге кызмат кылат. Неге? Маршрутка минет, бияк бияка каттайт. Ким? Садыр Жапаров. Неге? Маршрутка минет. Эми эл ташыйт да, адам салып. Анан Белый үйдөн эле мынантип эле отуруп атат да, эсим офисте эле. Туурабы? Бюджет Артемго сатып үйдө окшойт офисин. Артем күчтүү эле экен жетим, а? Чыныгы кыргыз эли. Артем ким дейсиң? Артем Новиков болду го премьер министр азыр. Садыр Жапаров ошого сатты го. Артем Новиков. Бар жоктун баарын билет экенсиң, а? Садыр Жапаров күчтүү киши, а? Мен ошону эле шайлайм. Эртең президенттик шайлоо болот дейт го мында. Садыр Жапаров шайлайбыз да. Канчанчыда турат ал? Биринчи орунда турат да. А? Кыргызстан боюнча. Мына сүйлөп атканын тааныйсыңбы? Талант. Ким ал? Талант Мамытов, берки сүйлөп аткан. Жаңы неме айтсаң, бул ким маршрутка айдап дедим, түшүнбөдүм. Садыр Жапаров маршрутка айдап жүрөт, өткөндө көрдүм. Ооба, бул Кара Балта катнайт экен. Кара Балта велосипед. Ошол жакта маршрутка чыксам, чогуу кеттик. Спортивный кийип, кепканы кийип коюптур жет. Садыр Жапаровпу? Бул азыр маршрутка менен такси кылып жүрөт. Ордуну кимге берди дейсиң анан? Ордун али Артем Новиковго, ошого карап туруп, эшикке ошого тапшырып кетти жет. Ошондой деп ойнойсуң, көрдүңбү? Ошого бул маршрутка берди бугачы. Садыр Жапаровго бир маршрутка берди эле, Артем Новиков кой, мен такси кылып турайын, сен офисте отуруп тур деди да. Артем Новиков буга маршрутка подарка кылбадыбы? Белый маршрутка менен жүрөт азыр. Эми сен кимди шайлайын деп жатасың, ошону айтчы. Мен ошону эле шайлайм. Садыр Семьяң Жапаров. ким шайлайт, семья? Эми бойдокчулук, семья Бишкекте да. Ата энең ким шайлайын деп жатат? Эми Садыр Жапаров шайлайт да. Точно билесиң? Ооба. Молодец. Саясат сенде экен анда. Ооба. Өткөндө учурашкам Ак үйдө, Белый домдо. Да, али тополоңдобу? Э, ошо 6-күнү учураштык. Да. Айкөл Манастын астында. Ошондон таанып калдың да? Ону зяды эле тааныйт элем. Да? Бул 05 05 деген черный джип минет эле биринчи. Да. О, биринчи парламент иштеп жүргөндө. 05 05 деген черный 470 бар эле. Кийин ана жака кирип кетип, зорго чыкпадыбы? Сен көлдөн болосуңбу? Жок, мен немеден болом, Малай. Алайдан. Анан кайдан тааныйсың, көлдөн болосуң? Бишкекте 5 жыл жүрбөдүмбү? Ошон Кечээ маршруткада кандай көрүп калдың аны? Мен эмеде иштейм да, республиканский налоговый охрана болуп иштейм. Ошол жакта сүйлөшөбүз да. Салык кызматында иштейм. Чоң турбайсыңбы сен? Же, бул Дордойдо канча контейнериң бар эле? Кызматында иштейм, Дордой базарда жүрөм көбүнчө. Канча контейнериң бар эле Дордойдо? 15 контейнерим бар. Чындап Бар экен эле. 15 контейнерим бар. Продавецтерим бар азыр штатта.